Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 9-октябрь 2024-жыл. Ногендеги бүгүнкү эртең мененки курс кандай болуп калды, достор? Чогуу көрөбүз. Бирден лайк, комментарий жазып коюңуздар, анан ушу биздин каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Биз буюрса күн сайын курстарды чыгарып турабыз, достор. Бүгүн дагы рубль бир аз пастай түшүптүр, достор. KFC банкта болсо 0,880, ал эми доллар 85,10, доллар бир аз көтөрүлүптүр кайра. Бакай банкта 0,875, ал эми доллар 85,10 экен, достор. Буюрса, жакшы ниет кылайлы, көтөрүлүп калсын. Роспердо банкта дагы 0,875, ал эми доллар 85,25 дегендей, 0,875, доллар 85,10 Оптима банкта, достор. Рубль болсо 0,875, доллар 85,10 Айыл банкта.